Урматтуу Дауд Шашеевна, мына мен сизге өткөндө да сунуш кылдым эле, Баткен областтык гимназия боюнча өзүңүз дагы барып кабар алып кетипсиз. 1963-жылы курулган, спорт залы жок жана жыйындары, эч кандай шарты жок. Бирок ошол мектеп, сиз жакшы билесиз, республикадагы эң алдыңкы мектептердин бири, медицина мед академияга жана башка жактарга, эң алдыңкы университеттерге өткөн эмелер ушулар. Жер бөлүнүп, азыр ордуна 3 гектар жер бөлүндү. Ошону приоритет катары Баткен область гимназияны жаңылап берүү боюнча, ушул боюнча иш алып барсаңыздар, мындай заманбап кылып, ордуна, учурдун талабына жооп бергендей. Анткени көптөгөн мектептер салынып атат. Ушуну мындай приоритет кылып берсеңиздер, бул аябай чындыгында күчтүү мектептердин бири да. Туура, Баткен шаарында жайгашкан эски таланттуу балдар мектеп интернаты бар жатат, дал ошол ушул программанын ичинде отурат. Ушунун алкагында ушуну приоритет катары кылып берсеңиз. Чоң рахмат, ишиңизге ийгилик.